Мектептер учурда бош. Чектен чыккан ызгаардуу суукка байланыштуу балдар 31 январга чейин каникулга таратылган эле. Эртең окуучулар сабакка келишмек. Бирок Бишкектеги санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун адистери мониторинг жүргүзгөндө мектептердин 76%, ал эми балдар бакчасынын 96% нормага жооп бербей турганы аныкталган. Сууктун мизи кайта электигине байланыштуу эс алуу ушул жуманын аягына чейин узартылды. Билим берүү жана илим министри Гүлмира Кудайбердиеванын буйругу менен мектептерде 30 январга чейин окутуу убактылуу токтотулганы тууралуу билдирген. Буйрукка ылайык, мектепке чейинки билим берүү уюмдарынын иш тартиби боюнча жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары менен макулдашуунун негизинде аймактык билим берүү башкармалыгы тарабынан чечим кабыл алынат. Бул боюнча жер жерлердеги билим берүү башкармалыктарына буйруктар жиберилди. Бирок Бишкек шаарында мектеп окуучуларынын каникулу дагы узарып кетиши мүмкүн. Анткени окуу процесси класстарда температура калыбына келмейинче башталбайт, дешет дарыгерлер. Решение принимается и сегодня. Учурда чечим кабыл алынып жатат. Бүгүн бул тууралуу расмий билдирүү таратылат. Эс алуунун мөөнөтү азырынча так белгисиз. Бул жылуулук режими нормага келмейинче улана бериши ыктымал. Эрежеге ылайык мектептерде жылуулук 17-22 градус, ал эми бала бакчаларда 19-23 градус болууга тийиш. Ар бир мектеп өз класстарындагы температурага жараша чечим кабыл алышы керек болот. Бишкекте балдардын каникулу канчага чейин узартылары азырынча белгисиз. Аба ырайын алдын ала маалымдоо борборунун божомолу боюнча өлкө аймактарында 8-февралга чейин 0 төмөн температура сакталары күтүлүүдө. Февралдын 3-4 туркуз аба ырайы күтүлөт. Көпчүлүк аймактарда кар жаап, абанын температурасы төмөндөйт. Түнкү температура орундарда 11-16 градус суук, күнүзгү температура 1-6 градус суук болот. Анан февралдын 5-6 жаан-чачын күтүлбөт, абанын температурасы жогорулашы баштайт. Ушул февралдын 8 чейин абанын температурасы түнкүсүн түндүк райондордо 3-8 градус суук, күндүзгү температура 0-5 градус жылуу, түштүк райондордо түнкү температура 1-6 градус суук, күндүзгү температура 3-8 градус жылуулукту кирени сактап туруш күтүлөт. Ал эми кесиптик билим берүү мекемелери жана жеке менчик бала бакча мектептер чечимди кырдаалга жараша өз алдынча кабыл алышат. Мээрим Ташыбекова, Аскат Ибраимов, НТС.